Кыргызстан өзүнүн бардык экономикалык милдеттенмелерин аткарууга жөндөмдүү, ишенимдүү экономикалык өнөктөш. Бул тууралуу Майнек Централ Азия 10-чу тоо геологиялык форумда сүйлөп жатып, министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров билдирди. Ал Кыргызстандын аймагынын 95% тоолор түзөрүн, алардын тереңдигинде пайдалуу кендирге бай алтын көмүр гана эмес, бир кендин эле аймагында 5 миллиард тоннадан ашык темир руда, ошондой эле сейрек кездешүүчү металлдар титан, азыркы учурда жогорку экономикалык суроо талапка ээ болгон металлдар бар экенин белгиледи. Акылбек Жапаров ар бир инвестор Кыргызстандагы бардык мүмкүнчүлүктөрдү пайдаланып, активдүү инвестициялай алат деп баса белгилеп, натыйжаларга жана жаратууга багытталган мамилелердин жаңы барагын ачуу мезгили келди деп кошумчалады. Форум Борбордук Азия тоокен өнөр жайын туруктуу өнүктүрүүнүн келечеги жана сценарийлери деген теманын алдында өтүүдө. Форумга Борбор Азиянын 22 өлкөсүнөн, Европадан, Кытайдан, Түндүк Америкадан жана жакынкы Чыгыштан 100 ашык компания жана уюмдар катышууда.